Мен дагы жүрөк сырынын окурманы болгондуктан ар кандай тагдырларды, баяндарды үзбөй окуп келем. Көптөн бери өзүмдүн башымдан өткөн сүйүү баянын айткым келип жүргөн. Жакында гана катталгандыктан күнүнө 3 гана билдирүү айта алат экенмин. Катачылыктар болсо туура түшүнүңүздөр демекчимин. Анан мени тоо асты кылып, беттен алып, чокуга бир чаппай жөн гана угуп коюшуңуздарды суранам. Анда кеттик. Сөз башынан болсун. Мен дагы 11-де бүтөрүм менен окууга заочно тапшырып, Россияны көздөй бет алдым. Бир тууган агам эжем базарда соода кылышат эле. Башка шаар, жаңы жашоо, базарга чыга баштадым. Бат эле көнүп кеттим бейтааныш шаарга. Бир аз кыжылат кылганы үйдөгүлөрдү сагынганым болбосо, баары мен ойлогондой. Күндө окшош күндөр, эжем менин зериккенимди байкады окшойт. Бир күнү өзүнүн досунун сиңдилери менен тааныштырды. Мага караганда шустрая, бир топ эле тыңыздар экен. 3-чү күнү дискотекага барабыз, сөзсүз кел барабыз деп калышты. Өмүрүмдө дискотека дегенге биринчи жолу жөнөшүм. Эми мектептеги дискотекага деле барчубуз, аны айтпасам. Көп форумчулар тема ачкандардын баары эле сүттөй ак, суудай тунук болуп чыга келишет дегенин да эске албасак болбойт. Биз күткөн 3-чү күн дагы келди. Бир маалда кыздар кыраан каткырык болуп эле келип калышты. Спортко акча коюуга 1xbetти сунуштайбыз. 1xbetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң пополнить счет дегенди басып туруп 1x Money KG аркылуу анварга кайрылып балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xbet ишенимдүү букмекер. Кеттикпи? Бол эле бол, чыга кал, такси заказ кылып койдук дешип. Көп жерлерин айтпай эле коеюн, майдалап ток этер жерлерин айтканга аракет кылайын. Дискотеканы айтканымдын себеби сүйүктүмдү ошол жактан жолуктурганмын. Келдик, таксиден түшүп ичине кирдик. Бир аз чаканыраак ортосунда бийлей турган залы бар, чет жактарында столиктер жайгашыптыр. Биринчи кирген адамга тамекинин жыты мурун ордоп, жагымсыз жыттанып, анан жаштардын обу жоктонуп чеги олтурганы көңүлдү ренжитет. Маанайым чөгө түштү. Бизди ата-энебиз адам болсун деп, ичпегенди ичирип, кийбегенди кийгизип, бөпөлөп багып олтурушса, биздин кылганыбыз бул деп ичимден кейидим дагы. Бул жака болду. Экинчи келбейм деп өзүмө өзүм сөз бердим. Мен айткандай сөзүмө турдум. Ал шаарга жашаганыма 10 жыл болду. Ошол болду. Барганым жок дискотекага. Жок, адашып атам. Экинчисинде барыпмын, сүйүктүмдү кууп келгенде. Кыздар стол заказ кылды. Кайдан жайдан кыздардын тааныштары, жигиттери пайда болду. Көбөйүшүп эле жатып калдык. Баары менен тааныштырып чыгышты. Бийлегени бийлеп, баары эле көңүлдүү жүрүштү. Зарубежный бийлерге бийлей алсам не? Өтө эле олдоксон окшоймун. Вальс болгон сайын кыздар түртүп коет. Ичтеринде бул байкуш деле бийлесин деген сүшүп, болгондо да балдар жака түртүп. Жок, мен өтө деле сөлдөр мөлдүрдөн эмесмин ай, алар ойлогондой. Бир аз эле тартынчактыгым болбосо. Ошентип кеченин орто ченинде 3 бала вальска тартып ичти. Атымды, телефон номеримди сураганынан атымды го айттым. Бирок номеримди бербедим үчүнө тең. Анан бир маалда эле диджейдин «Это последняя музыка, катталуучулар кызыңарды тарткыла» деп сүйлөп калды. Бурчта турган мени бир бала бийге чакырды. Атымды сурады. Атым Мирлан экен. Аксыдан болом деди. Көп эле нерселерди сүйлөшкөнбүз, бирок эсте калган ушулар экен. Бий бүттү. Мен аны көргөн жокмун. Холго чыксам ал олтурат көзүн ушалап. Көзүмө бир нерсе түшүп кетти. Карап койчу дегенинен ичкериге кирип салфетка алып чыктым. Көзүн нараңтардым, бераңтардым, эч нерсе таппадым. Көзү кызарып чыгыптыр. Экөөбүз наркы беркине сүйлөшүп, мен ага чайды кызыл кылып демдеп, көзүңө вата менен бас деп кеңеш берип жаттым. Бирок ал ошону кылдыбы, билбейм, сурабаптырмын деле кийин. Кетеримде номеримди сурады. Эмнеге именно ушуга номеримди бергенимди түшүнбөйм. Башкаларына номер бербей же мүмкүн жүрөгүм сездиби айта албайм. Мына окурмандар, мен сүйүктүмдү дискотекадан жолуктурганмын. Алдыда бизде көп нерселер, сүйүү, күтүү, кызганыч, айрылуу, түшүнбөстүктөр жөнүндө кененирээк айтып берем.
Эртеси жумушта олтурсам бейтааныш номер алды. Менин атымды сурап сылык сүйлөгөн бир бала. Көрсө ал менин сүйүктүүм экен. Биздин сүйүү баяныбыз ошол анын телефон чалуусунан башталды. Адам өмүрүндө бирөөнү эле сүйөрүн, анан да башка адамды жүрөккө батыра албашымды билгенде ойго келбес жаман характеримди көргөзбөй, сүйүүм үчүн күрөшмөкмүн. Сүйүү деген бул башкача сезим го. Аны сүйүп, анан сүйүүсүнө жетпей калгандар гана түшүнсө керек менин абалымды. Күндө телефон чалуулар, жолугушуу, базардан чогуу кетебиз. Мени үйгө чейин жеткирип барат. Мен ал адамды жакшы көрүп бараттым. Ойлосом оюмдан, уктасам түшүмдөн дейин десем өтө эле ашып чаап кеткендик болот. Тагыраагы оюмдан кетпей калды. Ошол убакта эжем жок дегенде бул жактагы курстарга жазылып, өзүңдүн кругозоруңду өстүр, пайдалуураак да болот сага деп английский курска жаздырып койду. Базардан кийин курска барам. Экөөбүз кеч күз таанышканбыз. Мен курска барган убак кыш эле. Кыштын күнү бат эле кеч киргендиктен мен сабактан чыкканда кечки 9 болуп калат эле. Сүйүктүм мени остановкадан тосуп алып, үйгө жеткирип, жолдо экөөбүз сыйгалак тээп, далай сонун күндөрдү өткөрдүк. Анын камкордугу башкача болчу. Менден өткөн бактылуу адам жок эле. Күндөрдүн бир күнүндө баягы шустрый кыздардын бирөөсү чалып, менин сүйүктүүмдү казашка кыз менен көргөнүн айтып жатты. Мени башка бирөө чапкандай эле болду. Ызаландым угуп алып. Кыздар аял заты баарыбыз эле көз жашыбызды ыйдан гана чыгарабыз го. Мен дагы ардандым, көңүлүм кирдеди, бирок кыйлаганым жок. Ал адамды унутуп, ойлоп, жашоомдон чийип салгым келди. Шөлпүйүп сүйүктүүм мойнуна албады. Ал кыздар, казактын кыздары өздөрү жабыша берерин айтып актанып жатты. Мен рас айттымбы? Болду деп бүтүп калды биздин мамилебиз. Биздин мамилебиз да дайыма ажырашуунун анын себептерин баса белгилеп мен гана айтып турат элем. Аным чечкинсиз эле. Мен 19га эми чыкканмын. Ушундай кылса болот экен деп өзүмдү өзгөчө эле акылдуу сезген убак экен көрсө ал мезгил. Убакыт учкан куштай зымырап, жаз дагы кирип келди. Менин сүйүктүүм башында чалса, кийин вообще чалбай калды. Көрсө башка шаарга кетиптир. Тагыраагы ал ошол шаарда иштейт экен. Мен иштеген шаарга убактылуу эжесиникине иштегени келип, кайра кеткен мезгил экен. Анан дагы баягы шустрый антенналардын бири жеткирип айтып келди. Өлбөгөн жанга жаз да келет дегендей, жаз дагы бүтүп, аптаптуу ысык жай кулачын жайып кирип келди. Күндөрүм коёндой окшош өтүп жатты. Ал жок күндөр кунарсыз боз туманга окшош эле. Эшикте олтурам, күндө какталып, телефон шыңгырады. Карасам, менин сүйүктүүмдүн номери. Номерин өчүрүп таштасам да, зато жүрөктө сакталып эле. Көздөрүм алайып бир топто барып алдым. Тез эле алганга колум барбады. Чыдай албай эле турган экен деп ойлобосун дедим. Аял заты бир мезгилде көп нерселерди, анан варианттарын да кош ойлонгонго үлгүрөбүз го. Ичимден ушуларды ойлодум да алуу угуп жатам деп коем. Бейтааныш адамдай болуп, жүрөгүм дүк-дүк. Ал эми жүзүмдө жылмаюу. Мени унута албаганын дагы деле эстеп жүргөнүн, жакында келерин укканда маанайым 180 градуска которулгандыгын сөз менен айтып бере албайм. Сүйүүнүн күчү керемет. Мен анын келишин эми күн санап күтө баштадым. Сөзгө чебер деле эмесмин. Кооздоп, сүрөттөп, жүрөктүн тили менен деле айта албайт экенмин. Колумдан келишинче түшүнүктүү кылып айтканга аракет кылайын. Бул менин башымдан 9 жыл мурун өткөн сүйүү баяны. Бул баянды жазышка жакында эле социалдык желеде сүйүктүмдүн айткандары түшүнбөстүктөр кантип жаралганы. Мен аны менен сүйлөшпөгөнүмө 6 жыл болгон. 2 ай мурун соц желеден сүйлөшкөндөгү айткан сөздөрү түрткү болду тема ачууга. Эгерде аны менен сүйлөшпөгөндө жүрөгүмдөгү суроолор жоопсуз калып кетет беле, ким билет. Суроолорум жооп алдым. Ал жоопторду сиздер менен кошо бөлүшөм. Анын келер күнүнө аз калды. Күндө чалат.
сүйлөшөбүз. Андай мезгилде сөздөр деле түгөнбөйт экен. Азыр ойлосом эмнени сүйлөшөт экенибизди билбейм. Байкуш эки кулактын анан телефондон гана шоор болчу экен. Эжем тамашалап переговорный пунктка жөнөдүңбү деп калат эле. Кээде таң аткыча деле сүйлөшө берчүбүз. Тобо бүгүн сүйүктүмдүн келер күнү. Мен аны жыдыдан тосуп алганы баратам. Күзгүнүн алдында канча саат олтурдум билбейм, эсте жок. Же сааттын жебеси да токтоп калдыбы ушундай мезгилде. Улам карап коем. Кечки 7-де жыдыны көздөй жөнөдүм. Улам келип кеткен электричкаларды карап коем. Мына ал келчү электричкада келип токтоду. Проводник түштү, артынан жүргүнчүлөр. Мына менин сүйүктүм кызыл шым ак футболка кийип, жеңил сумка көтөрүп чыга келди. Булуттан чыккан айга окшоп. Менин жүрөгүм дүкүлдөп, кадамым баспай калды. Менин сүйүктүм аяр кучактап, бетимден назик көп мени кучактаган боюнча туруп калдык. Бул жолугушууда таарыныч, капалыктар кайдадыр учуп кеткенсейт. Мен дагы ал дагы бири-бирибизди жүрөгүбүз менен гана сүйлөшүп аткансыдык. Экөөбүз жетелешип жыдыдан чыгып таксиге отурдук. Левый беректи көздөй. Жолдо ашыкча сүйлөгүм келбеди. Жөн гана башымды анын эйнине жөлөп, жытын-жыттап, булуттарды аралап жүрдүм. Мен аны дайыма сен кой баккан чабандардай кой жыттанасың деп тамашалачумун. Жыты өзгөчө. Дагы деле мурдумдун учунда. Башкалардан башкачасың го сүйүктүм. Экөөбүз таксиден түшүп, ал дагы мен дагы үйгө барган жокпуз. Жөн гана жөтөлөшүп, биз басчу жерлерди аралап жөнөдүк. Скамейкада сүйлөшүп олтурабыз. Ал дагы мен дагы бири-бирибизди сагынганыбызды көздөрүбүздөн окуп жаттык. Бактылуу көз ирмемдер. Сүйүүгө мас болгон экөөбүздөгү эле койчу. Сөзүбүз да түгөнбөчүдөй. Биз жакта жайда түнкү саат 1-лерде деле күн агарып тура берет эле. Түн киргендей болбой. Бул көрүнүштө орустар белые ночи деп коюшат. Буну Питерде жашагандар жакшы түшүнсө керек. Ал күндү экөөбүз айланып жүрүп эле таң атырдык. Анткени саат 4-төрдө кадимкидей эле айлана жарык таң шууласын эми чачып баштаган. Ал үйүнө кетти, мени жеткирип коюп. Кээ бир окурмандар бале барбы түнү дешиңиздер мүмкүн. Ооба, сиздерди мен дагы туура түшүнөм. Мен дагы кыздарымдын түн жарымында эч жакка чыгарбасам керек. Бирок эжекем жөнөтчү. Аны менен ар кайсы жактарга болгону телефон чалып сурап турар эле. Кайсы жердесиңер деп. Анткени жаңы жылда агам менен эжем менен тааныштырган болчумун. Уялышты деле билбепмин ал кезде. Жаңы жылды чогуу тосконбуз. Азыр дагы сүйүктүм эжемдин ал акыбалын сурап соц тармактардан жазып турат экен. Эжекем дагы деле сурай берет. Ай мекишек оңор не болдуңар? Ортоңорду кайсы кара мышык аралап эле кайсы мышык аралады эле деп. Качан гана сиздерге жаза турган жобумду укканда эх деп олтуруп калды бушайман болуп. Ох, эжекем алтын адам го. Кирпигимдин ирмелгенин, кашымдын серпилгенинен бери байкап турар эле. Маанайым жок болсо мекиш капа кылдыбы же уруштуңарбы деп дайыма мага кабатырланат эле. Эртеси мага келди. Базардан кийин экөөбүз жетелешип дагы айланып жөнөдүк. Ролик тептик, паркка бардык. Биз барбаган жер, баспаган жер да калбады. 10 күн ичинде. Анан менин туулган күнүм болду. 3-август туулган күнүм көңүлдүү өттү. Достор, тааныштар болуп 1-2 күндөн кийин кетем деп шок кылды адамды. Мен аны ойлопмун, бир жолу келиптир деп. Кайдан? Ал мени көргөнү келгенин айтты. Кетишим керек деп. Маанайым чөгө түштү. 2 ай караган текедей болуп күтсөм, бунум дагы кетип калабы деп көрсөм, мунун күтүүлөрдүн башталышы экен бунусу. Кетти, коштошконумду жазбай эле коеюнчу. Телефон чалуулар, күтүүлөр менен жашап жаттым. Август аяктап калган мезгилде мени ал өзү иштеген шаарга чакырды 2 күнгө. Билет алдым, электричкага, кубанычымда чек жок. Асманда ойкуп, кайкып учуп жөнөдүм. Сентябрь айынын башы болчу. Мен ал жака барган мезгил. Сүйүктүм тосуп алам деди. Электричкадан түшүп, 2 жагымда элеңдеп карап издеп аттым, көздөрүм менен мекишти.
Анан мени сүйүктүм, ууртуңда жылмаюу мага кадам таштады. Бири-бирибизди кучактап калдык. Сагынычтар таркачуудай эмес. Ал күнөө салдык. Эртең менен кечинде шам-шум этип алып шаар айланып жөнөдүк. Досунун үйүнө бардык. Бизди жакшы тосуп алды. Үчөөбүз бир оюн-соок центрине келдик. Досунун кызы да келип калды. Тааныштык, көңүлдүү ойноп жүрдүк. Кеч лентага кирип майда чүйдө алдык. Алар кетишти. Экөөбүз кайрадан шаардын аркы башынан берки башына жөнөдүк. Остановкага кетчү жол кыйла алыс экен. Мен бийик така кийгенге, анан да кечке ошол така менен жүргөнгө буттарым боло баштады чалыштап. Бир маалда сумкасынан мужской ботас, анан кой жыттанган спортивка алып берди. Ох, буттарым жыргай эле түштү. Шолпойтуп спортивканы кийдим. Буттарымдагы кроссовкалар колч дейт баскан сайын. Зато романтикалуу кечки сыдырым желбетти аймалайт. Ичиркенип кеттим. Сүйүктүм бир колу менен белимден аяр кучактап, илебине жылыткан сыйт. Жетелешип келдик. Чарчаганга уктап калып быстырып этпей, эртеси дагы айланып келдик. Бирок бул кеч башкача маанайды бузган сезимдер менен башталды. Улам эле бирөө звонок кылып өчүрүп коет алса, анан мага берчи десем берди. Алдым, телефон жааган баспаганынан бейтааныш кыздын үнү. Сен кимсиң дегиче болбой эле орусча: ты знаешь, я его девушка, он меня любит десе эле болобу? Жер айлангучок бир гана кулагымда кыздын үнү жаңырып жатты. Телефон учуп барып стенага чабылды. Пачактары чыгып, ар нерсеси ар жерде жатты. Мурункусунда ыйлабасам, бунусунда көздөрүмдөн жаштар мончоктоп куюлуп жатты. Өзүнөн өзү. Көздөрүмдөгү жашты арчый да албадым. Дарманым деле жок болчу. Бул ким деген суроо бердим. Билбейм, кандайча. Билбейсиң, менин келгенимди бирөөгө айттың беле? Жок, кандайча жок. Эмнегедир кыздын үнү досунун сүйлөшкөн кызынын сүйлөгөнүнө окшошуп турду. Мени андан бөлөк ким көрдү? Эч ким. Досу жана анын кызы. Бирок сүйүктүүм ал эмес го деп койду. Анда ким десем билбейм дейт. Ызага муунуп коридорго чыктым. Кетип калайын десем, башка шаарга караңгы эшик. Коридордогу креслодо олтурдум. Көздөрүмдөгү жаштар мончоктоп куюлуп жатты. Сүйүктүүм чыкты. Мени алдап, соолап алып кирди. Бирок сүйлөгүм да, суроо дагы бергим келген жок. Ал чачылган телефонун жыйнап чукулап олтурду да мен жатып алдым. Таң атты, тамак жада калса чай дагы жүрөгүмө баспады. Автобуста баратабыз, ар ким өз ойлору менен. Мен билет алып электричкага олтуруп жөнөп кеттим. Өзүмдүн шаарыма. Электричканын ичинде адам аз экен. Албетте аз болот, анткени мен эконом класска алган болчумун. Терезе жактан орун алдым. Туш тарабымда орус чал олтурду. Россиянын жолдору токойго курчалган, топ-топ болгон бак-дарактар. Мага баары кунарсыз настроение наскиде. Үйгө келдим, эжем жок экен. Саягы бир жака чыгып кетсе керек го. Түз эле душка кирдим. Сууну болушунча агызып, душтун түбүндө канча отурдум билбейм. Бакырдым. Үнүмдүн барынча. Ошол суулар кайдадыр менин көңүлүмдүн кирлерин жууп кеткенсип жаткансыды. Эртең менен турсам ооруп калыпмын. Тамактарым ачышып, ишке чыкпадым. Жөн гана үйдө жаттым суналып. Сүйүктүм чалып жатты, алганым жок. Акыры эжекеме чалып жеткенимди билиптир. Биздин таарынышуу канчага созулду эсимде жок. Күркүрөгөн күз дагы бүтүп, кыш дагы келип келди. Кылачын алчып. Эң жаман көргөнүм ушу кыш, жаңы жыл дагы жакындап келе жатты. Сүйүктүм жаңы жыл күнү келери белгилүү болду. Мен дагы жыдыга жөнөдүм, адат кылып алгандай. Окурмандар ойлошу мүмкүн, Мекешти бабник деп. Жок, андай деле эмес. Кыз жандуу эмес болчу. Аны эле жалгыз күнөөлөй бергим келбейт. Менде деле кайсяктар толтура эле. Ошол мезгилде бир бала уйгактай жабышты да калды. Бирок ал менин жигитимди билсе дагы билмексен, укса дагы укмаксан боло берчү. Грипп болуп ооруп атканмын, бирок ошого карабай бардым. Жакшы көргөн адамдар баары бир көрүшкөндө капалары унутулуп, сүйүү сезимдери жеңип кетеби билбейм. Капа кылса деле жакшы көрчүмүн.
сүйгөндөр түшүнсө керек, эч нерсе көзүнө көрүнбөй калат. Мындайча айтканда, сүйүктүүңдүн минус жактары. Үйүнө бардык, эжесин мен 3-кабатта күтүп турдум анан чыгышын. Телефонума коңгуроо келди. Карасам, баягы уйгак бала. Эшигиңдин алдындамын, сага жаңы жылга подарка мамалак алып келдим, чык деп коет. Жок, мен азыр бир жактамын десем деле анда күтүп олтура берем деп калды. Эми точно башым катып калды. Биз жаңы жылды үйгө барып тосмокпуз, бирок кантем? Аны көрсө сүйүктүүм эмне дейт? Сүйүктүүмдү бир предлог айтып, сен артымдан бара бер деп өзүм чуркап жөнөдүм. Үйлөрүбүздүн аралыгы жакын эле, 10 мүнөттүк жол болчу. Акылдап жүгүрүп келдим. Уйгак турат жыртайып. Подаркаңды албайм, азыр агам чыкса өлтүрөт сени деп атакага өтө баштадым. Мейли кедем, подарканы алып койчу дейт. Кой, ай, албайм, алгандан кийин үмүт кылып жүрбө, сүйлөшөм деп эптеп атып кетирдим. Ал кетери менен уйгак нары жагы менен кетсе, сүйүктүм бул жагынан келип калды. Тутулушуман секундулар гана сактап калды мени. Сүйүктүүм экөөбүздүн экинчи жаңы жылды бирге тосушубуз. Жанымда колдорумду кармалап олтурат. Бир маалда бутума башын жазданып, жаш баладай жатып алды. Мен анын чачтарын сылап олтурганым менен ойлорум уйгу-туйгу. Биз дагы канчага чейин ушинтип аралыкта сүйлөшөбүз. Анын келгени го жакшы, бирок кетем деп жөнөгөндө шалпыйып дагы жөнөймүн. Жөнөткөнү, канчалаган тосуп алуулар, коштошуулар өттү. Кетеринде дайыма качан келесиң дагы дейт элем жакында, деп бешенемдин аяр сүйүп коштошуп. Адамдардын арасына сиңип кетер эле. Дагы күтүү, жол кароо чалуулар, кызганычтар баары алаш. Жазда келди, сүйүктүм тосуп алдым. Бирок бул жолугушуунун баягы хэппи энд эмес, сүйүктүмдүн мага таарынышы, даже мени менен коштошпой кетиши болду. Күнөөлүмүн, өзүмдү актабаймын, дагы бир уйгактын айынан болду. Экөөбүз сүйлөшүп турганда бир уйгак болгондо да Кыргызстандан чалып калды. Кашайып ал жакта да чалганга үлгүрүптүр тобо. Ойлосоңуздар керек, шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт деп. Ал уйгак эжекемдин жанын койбой алган экен номеримди. Сүйүктүүмө түшүндүрсөм түшүнгүсү келген жок. Анын ордуна мен деле ошентсем керек эле. Эжекең, значит, сага башканы тааптыр да, мени ыраа көрбөптүр деп шарт бурула жөнөдү. Мекиш, токтосоң, уксаң, андай эмес болчу. Сен башкача түшүнүп алдың. Туура эле түшүндүм деп сүйлөгөнүмө да, токтотконума да караган жок. Мага караганда Мекишбай сабырдуу, кызганса да ааламды алай-дүлөй кылбай, мындайча айтканда культурно кызганат эле. А менчи, анын тескерисинче бир паста чыз-пыз болуп чыйпайым чыгып, эч нерсеге карабаган жан элем. Бир айтканы эсимде, өзүң кичине эле жансың, жаңгакты башыма тарсылдатып чагып олтуруп каласың. Адамды тегереп, тескеп, сен тергөөчү болушуң керек деп. Аксыда айылда бир жеңе бар, Ажан. Үйүн айланып өтөсүң. Сен мага тийсең, бул кейпиңди менин үйүмдө дагы элдер айланып өтүп калат го деп коет. Аксыда айылда бир жеңе бар, Ажан. Үйүн айланып өтөсүң. Сен мага тийсең, бул кейпиңде менин үйүмдү дагы элдер айланып өтүп калат го деп коет. Сүйгөнүмө телефон чалдым, алды, көңүлү жок. Көңүлүм бош эмес деп гана койду. Сүйлөшкүм келгенин айтсам, менин дагы настроениям жок. Көздөрүм каканактап, ыйлаганга даяр. Эжекем, кел, мен звонок кылып түшүндүрөм деп калды. Бирок точно эсимде жок звонок кылганы кылбаганы. 2-3 күндөн кийин эле кетип калды. Коштошподу. Коштошкону барсам, азыр кетти, маршруткага түшүп базардан чыгып эле деп бир антена айтты. Көңүлү жок. Эми бул жолкусунда өзүм капа кылып алганымды түшүндүм. Өзүм күнөөлүүмүн. Ичимден баягы уйгакты сөгүп жаттым. Дагы бир чалганда айттым, сенин айыңдан ушундай болуп кетти деп. Эми айта берсем, көп эле таанышуулар, кайра жарашуулар болду. Бирок аралык бизди бир топ эле сынагансыды. Биздин сүйлөшкөнүбүзгө 2 жылдын жүзү болду. Мен аны солнце моё деп эркелетер элем. Өмүрүмдө бир гана адамга айттым ушул сөздү. Өзүнө тик карап айта албайт болчумун.
СМСтен гана сагынып куса болуп калганымда солнце мое очень скучаю по тебе деп жөнөтүп койчумун. Сүйүктүүм романтиктерден анан ушундай сүйүү сөздөрдөн вообще жок эле. Мен дагы сени сагындым деп ответ келсе, күндө ал СМСти 99 жолу окугандан тажабайт болчумун. Экөөбүз сүйдүм, күйдүм, чок болдум, өлдүм дегенге барбадык. Сүйсөк дагы сүйүүлөрүбүз ичибизде катылуу. Сагындым деген сөздү дагы кайда жылда бир айтчу экенбиз азыр эстесем. Окурмандар тажап дагы баштасаңыздар керек. Келди кетти деген менин жазууларыман. Жаз бүтүп жай келди, мекиш байым келди. Бул жолкусунда бир айга жакын жүрдү. Менин маанайым 5. Базардан чыгып айланабыз, пляжга барабыз, паркты айланабыз. Оюн соок парк эмес, эс алчу паркта. Спортко акча коюуга 1xbetти сунуштайбыз. 1xbetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң пополнить счет дегенди басып туруп 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xbet ишенимдүү букмекер.